ben tamamlar kılaydım. Lan kışan yasal dağın. Lan süzü odatayım, butka süzü odatayım. Hiç bol boyutta mında. Мындай көрүнүш Ош шаарындагы блокпостторду орун алууда. Мында шаарга өтүүнү каалаган жаран унаасында медайымды жумушка алып бара жатканын айтып, иштеген жеринен тактамасын көрсөттү. Постогулар унаа башкарган жаранды калтырып, медайымды болсо башка унаа менен жолун улантуусун суранышты. Анткени блокпосттон өтүүдө унаа башкарган жарандын жашаган жеринен да тактама талап кылынат. Бул жаранда андай документтер жок болуп чыкты. Булар мен күнүгө жеткирип келчилем, өзүм да иштейтилем ушул жерде. Özü mikrokredit kampanya. Ağzından da hızlıçı oldu, ondan da ötkörü geçecek. Aydoçu özü, rayonun yaşatçısı olup, şahırın yaşatçılarını alıp el ettiği, anangin, özünün dokumenti yok olguğunda, alın girgenin aksı yok, karantin zonu olguğun için. Bu kaçayın o şahırının negizge gireverişine başka çayetkanda, arkada mına uşunday unalardan uzun kezege payda olup çatkan, бирок бүгүн тартип күчөтүлгөндүгүнө байланыштуу Ош шаарынын 4 кире беришинде тең ушундай унаалардын узун кезеги пайда болууда. Карындашым операциядан чыкты, үйгө алып кете жеткире албай атам. 1 саат болду ушул жерде турганыма. Жетпейт атам, 3-чү катарда турам. 1-чи катарга кантип өтөм билбейм. А уже арабандан, ноокаттан келген машиналар да булай кирип алган уже. Кирип алгандан айласы жок болуш керек. Шаардын тургундары кошо кыйналып калат. Шаардын чекесинен жаптын арабандан. Ал эми бул жер Ош шаарынын негизги кире бериш жайы. Мында кадимки блокпосттор иштеп жатат. Унаалардын узун кезеги аны менен бирге жөө жүргүнчүлөрдүн да кыймылы көп. Жок ака, өзүңүздүн фамилияңыз иштеген жерден алынган керек да. Барбы тураткан мына водитель токкон фамилиям жазылып турат токкон. Жок, бурун аксакал. Ака, машинаңыз көчтөндөрүн кошуп жазасыз. Экономикалык ишмердүүлүккө уруксат берилген, бирок аны себепсиз эле өз кызыкчылыгына пайдаланып жолго чыккан жарандар көбөйгөн. Алардын ар бирин текшерип себебин сураган учурда блокпосттордо кезек күтүүнүн саны көбөйүп жаткандыгын айтышат. Автотыгындарын жараткан жарандар айдоочулар өздөрү болуп атат. Алар болсо тиешелүү документтери жок болсо дагы милиция кызматкерлери түшүндүрсө дагы акыйнага айтыштырып кызматкерлер менен ошол жерде өтүүгө аракет жасап, натыйжада артынан узун автотыгын жаралып атат. Комендатуранын иши токтотулуп, жоопкерчилик жарандык коргоонуу штабына жүктөлгөн. Алар мурдагыдай тартипте эле карантиндик санитардык эрежелердин сакталышын тескеп баштаган. 7 мобилдик топто 65 кызматкер иш алып барууда, бирок алар жагдайды толук жөнгө сала албай жатышат. Илдет менен ооругандардын кайсы бир деңгээлде биз ушундай катуу тартип менен чектей алдык да. Ошондуктан ушул демени бузуп албайлык деген максатта айтып атабыз. Ким каяка кетип атат? Эгер ошол бир орун алып жүргөн, алып жүрүүчү насыптуу бирөө эгер мынтип өтүп кетсе, ким менен кайерден көрүшүп биз таппай калышыбыз мүмкүн. Ал эми айдоочулардын коюлган талаптарга ылайык иш алып барышын текшерүү жол кыймылын тескөөчүлөргө жүктөлгөн. Иштөөгө уруксат берилген 3 күндө 400 чукул эреже бузуу катталган. Буга чейин Чаткал районунда коронавирус жуктургандарды аныктоо иш-чараларын жасап жүргөн медицина кызматкерлерине эл каршылык көрсөтүп жаңжал чыккан. Бүгүндөн тарта Чаткалда дагы тартип күчөтүлүп, районго кирип чыгууга тыюу салынды. 12 жерге карантиндик посттор коюлган. Эске сала кетсек, 11 майдан тарта Бишкек жана Ош шаарларында, Атбаш районунда жана Чаткал районунун Канышкыя айыл аймагында карантин киргизилген. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7 канал, Ош шаары.